умрачылар, ардактуу аталар, энелер, агайын, эже карындаштар. Барыңыздарга жараткан Алла Тааланын тынчтыгы, саламы, мээрими, райымы жана берекеси болсун. Аллага чексиз шүгүрлөр. Ушунда ыйык жерге алып келди. Эмне үчүн? Лияшхаду манафи'a лахум. Келип дүйнөнүн дагы, ахиреттин дагы пайдаларын алып кеткиле деп Алла субханаху ва таала чакырган. Жараткан Алла субханаху ва таала бул дүйнөнүн, ахиреттин жакшылыктарын бериш үчүн ушул жерге чакырды. Биз өзүбүз суроо беришибиз керек да, мен эмне үчүн келдим? Эмне үчүн Алла мени чакырды? Ушу ыйык жерге келип, дүйнөнүн дагы, ахиреттин дагы бактылыгын алып кеткин деп. Кээ бир алымдар буну тафсиринде айтат. Күнөөлөрүңөрдүн кечирилип, тазаланып кетүү үчүн Алла Таала чакырды. Биз келдик жараткан Алла субханаху ва тааланын бул үйүнө. Бул жер ыйык Кааба. Алла субханаху ва таала жердин өзүн жаратаардан мурда 2000 жыл мурун жараткан ошол жерде. Hazret Mujahid rahmetullahi aleyhi tabi'in aytat, İbn Jama'anın rivayetinde. Anan ушул Кааба жаралгандан кийин камыр жуурулуп жайылат го. Ушундай болуп баран жер жайылган. Бүткүл ааламга анан жер жайылган. Ушул жерден башталган да. Бүткүл ааламга жер ушул жерден башталган. Алла субханаху ва таала бул жерди ыйык кылган. Качан? Жер асман жаралгандан тартып кыямат күнгө чейин. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям Мекке жеңүүсүндө келгенде айтты да: Алла буну урматтуу ыйык кылган. Жер асман жаралгандан бери деди. Пайгамбарыбыз келип эле ыйык кылган жок буну. Буну ыйыктыгы адам атадан бери. Андан дагы мурда. Бул жердин ыйыктыгы жер асман жаралгандан бери. Качанга чейин? Кыямат күнгө чейин. Кыямат күнгө чейин. Бул шаарга Алла ант ичкен. Бул амандык, коопсуз, берекелүү. Риваятта келет, Ибрахим алейхиссаламдан кийин бардык пайгамбарлар ушул жерде таваф кылган. Ибрахим пайгамбар, пайгамбарлардын атасы. Кошумча риваятында эң биринчи тавафты периштелер кылган. Адам алейхиссаламдан мурда периштелер кылган. Анан Адам алейхиссалам кылган. Таваф кылып туруп, 7 жолу тегерелип, Маками Ибрахимге өтүп, 2 рекет намаз окуп, риваятта келет, Адам алейхиссаламдын дуасын кылыңыз. Адам атабыз дуа кылган экен. Кандай деген дуа? Аллахумма иннака та'ламу сирри ва аланияти факбал ма'дирати. Ya Allah, sen bilesin, men sırımdı dağı, aşkeremdi dağı, barın bilesin. Men üzürümdü kabul kılgın. Men bolboğan adamım. Men жаңылыш, kata, günödögü. Ya Allah, şun için men üzürümdü kabul kılgın. Ve ta'lamu haceti fa'atini suli. Ya Allah, sen bilesin, meni kacetimdi. Andıktan ya Allah, men suraganımdı bergin. Ve ta'lamu ma nafsi faghfir li dunubi. Ya Allah, men canımda kança günah var bilesin, oşonduktan men günahlarımды geçirgin. Allahumma inni es'aluka imanan yubashiru qalbi. Ya Allah, men senden uşunda iman sorayın. Жүрөккө орношуп калган. Жармашып сиңип калган. Чыкпай турган иман сурайын. Ушундай yubashiru qalbi. Жүрөккө ушундай бир орношкон иман сурайын. Ve yaqinan sadiqan. Ушундай чын ишеним сурайм. Hatta a'lama men bile turgan bolayın. Annahu la yusibuni illa ma katabtali. Manga emne gana jetmesin, sen taqdırına oşo gana jetet. Menin жүрөгүмдө ушундай yaqin bolsun. Waridan bima qasamtali. Jana ya Allah, emne bölüştürüp bersen, kança ömür bersen, oşoga razı bolayın. Kança bala çaka bersen, uşuga razı bolayın. Kança ya Allah densoluk bersen, uşuga razı bolayın. Kança ırıskı versen, uşuga razı bolayın. Ya Allah dep, bul Adam aleyhissalamdın duası. Uşu duanı kılganda, Adam aleyhissalam dua kılganda, Allah subhanahu wa ta'ala aytkan, Adam dedi, sen ukmuş dua kıldın dedi. Duanı kabul kıldın dedi. Jana
senin urpaqtarыңan kıyamet günge çeyin kim uşu duanı kılsa söz kabul kılam dedi. Günelerin dağı geçirem, kaygısın dağı joyam dedi. Жүректе kaygını bardığın joyam dedi. Çünkü inşallah bu kasiyetli jerde Adam aleyhisselam dua kılgan der. Bu tavaf, Allahu akbar. Ne degen amal bu tavaf degen? Her bir kadamga 700 sevap yazıladi. 700 güne geçirilir. Allah subhanahu wa ta'ala. Kaçan çeyin tavaf var. Tavaf jürüvele aylanıp tursa, alam jürüp aylanıp turadi. Tavaf to'xtaganda alam to'xtaydi. To'xtaydi bulardan. Yajuj Majuj chiqqandan keyin dagı acılık bo'laveradi. Yajuj Majuj chiqqandan keyin de umra bo'ladi, rivoyatda keladi. Qachon acılık polni to'xtaganda, все. Allah'ın uyi buzulganda alam buzuladi, talqalanadi. Ayşe Neviz radıyallahu anh aytgan, "Ey, tavaf menen sizlerde orta to'sqolduk bo'lib qolganga cheyin tavaf qilg'ila degan. Ko'p tavaf qilib qolg'ila degan." Ha? Tavaf qilib qolg'ila degan. Bir rivoyatda har bir qadamga 700 ming savobdan yoziladi. Tavafta. Her bir qadamga 700 ming. Jo'nakay emas bu. Qanday to'sqolduk bo'lib qoladi? Gede densoluk mümkünçülük bermey qalat kelgenge. Gede qarjat masalasida bo'lib qoladi. Gede sayasi masalasida bo'lib qoladi. Gede taptaqira bu dunyodan ketib qolasın. Oşun üçün aytgan, ertege qiyomat kuni amal depteringizni qarasangiz, eng az tavafты tabasiz deganda. Ko'proq tavaf qilib qoladi degan. Amal depteringizde zikirler var, namaz var, Kur'an var, başka var. Eng az ne tavaf. Oşun üçün meşitke girgenden keyin bu jerdegi Ka'badagi eng ulu amal tavaf. Allah'ın özgöçü 120 rahmatı jay tavaf kılganlarga 60 oşoğa ketedi. Namazda oturganlar okuğanga, namaz okuğanga alek bolganlar, namaz okutkanlar, alarga 40. Qarap oturganlarga 20. Peygamber aytgan Ka'bаны qaragan ibadat degan. Rivoyatlarda keledi, Ka'bаны qarap oturgan başka yerde 1 yıl namaz okuğandan жақшырақ deydi, bir qaragan. 1 yıl ruku, secde, qada, bar namaz okuğandan жақшырақ deydi, bir qaragan. Men zayıf rivayet bolsa da fazailde alımlar ruxsat berген. Mınандай qasiyet. Ka'bаны qaragan mahzul iman, imanın naq özü degen Ka'bаны qarap turgan deydi. Ka'bаны qarap turgan. Bu jo'nakay nerse emas turganda, shunday qasiyetli jerge bizni alып kelip qo'ydi. Bizim жүрегімізден inşallah'dan dua kılışımız gerek. Ya Allah, жүрегімden üç pardasını açkın dedi. Hakikatı açkın, жүрегімden günlerimi geçirgin. Uş günler hakikatı düşüngenge, hakikatı görgenden toskolduk kılıp kaldı. Toskolduk kılıp kaldı. Hajarul Aswadga istilam kılıp otaz. Bismillahi Allahu Akbar deb, qarataş. Beyişten düşken taş. Peygamberimiz aytgan, mümkün. Ey, qara taşты istilam kılıp kalıla, gelgen jagına qaytip ketip kalışı mümkün degen. Qayaktan gelse, oşal jakka qaytat degen. Beyişten gelgende. Bu appak bolçu. Rivayetlarda gelet, qardan agale deydi. Bir rivayette sütten agale deydi. Bir rivayette sudan agale deydi. Bu uşunday qasiyetli öyle, qaysi qanday oğurgan adam olsa bir qarmasa şifa tapıp çekende. Biroq muna müşriklerden uşular jaman qarmay verip günö menen uşunday kılıp saldı deydi. Müşrikler de şu günahların sebebine mi kara olup kalgan? Günahların sebebine ak, nurlangan taş karayıp ketken. Alımlar aytadi, taş uşundayga ta'sir etigenden keyin günahının jürökö bul etdi. Buga ta'siri qanday tiyet deydi. Günahının ta'siri jürökö qanday tiyet deydi. Taşlı agartı örgenden keyin günah adamdın jürögü et, al taş emes al. Onu jönüle qaraytı öret degen söz da. Jönüle qaraytı öret degen söz da. Oşun üçün günahlardan geçirim sorap Allah subhanahu wa ta'alaga uşunu jagat eken. Ya Allah, günahımdı geçirdigin demiş. Bu dünyanın baktılılığı günahının geçirilüsünde. Bu dünyanın baktılılığı köp yaşaganda, bala çakalı olganda, çıraylı olganda, baylık, mansap. Dünyanın baktılılığı günahının geçirilüsünde. Oşun üçün Allah'dan birinci sıraytırgan uşu. Ya Allah, günahımdı geçir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şunu öğretti bizge. Günahımdı geçir. Mağfirat degen söz ne? Allah'dan geçirim sıragan manisi ne? Mağfirat degen mınday. Vikayate şarrı dunub maasitriha. Günahının jamandığından saktoo, anı jaşırıp koyu menen birgelikte. Özü her bir günahının jamandığı söz tiyiş gerek bu dünyada ahirette.
Жаман, күнөөнүн жамандыгы бар да. Күнөөнүн жамандыгы бар. Ya Allah ошо күнөөнүн жамандыгынан мени сакта. Күнөөнүн ошо жамандыгынан мени сакта. Бир күнөө кылдым, сөзсүз анын ответи болуш керек да буга. Дүйнө ахиреттечи, ошонун жамандыгынан сакта, айыбымды жашыруу менен биргеликте. Ушунун аты магфират. Allah subhanahu wa taala Gaffar. Ayşe enebizge Пайгамбар sallallahu aleyhi ve sellem үйрөткөндө, Ayşe enebиз сурады да. Түндөрдүн эң улуу түнү Кадыр түн. Айлардын эң улуу ай Рамазан. Ya Allah'ın elçisi, эгерде ошо Кадыр түнгө туш келип калсам, Allah'dan эмнени сурайын дегенде Пайгамбар sallallahu aleyhi ve sellem не деди? Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah, sen geçirimdüsün. Geçirgенди жакшы көрөсүң. Андыктан мени geçirген. Ушуну сурагын деди. Geçirimдүүлүктү сурагын деди. Geçirimдүүлүктү сурагын деди. Ошончо Хажарул Асвад бул жөнөкөй таш эмес. Пайгамбар жакшы көргөн, пайгамбарыбыз өпкөн таш. Hazret Umar radıyallahu anh gelip aytkan, "Hey Hajar, sen taşsın, to'g'ri. Пайда зыян сенен жок, Аллахтан. Бирок пайгамбарыбыз өптү. Ошол сый урмат менен сүннөт менен мен да өп атам" деген. Пайгамбарыбыз эмнени жакшы көрсө, ошону жакшы көрүү иман. Пайгамбарыбыз эмнени жаман көрсө, аны жаман көрүү дагы иман. Пайгамбарыбыздын жакшы көргөнүн жакшы көрөйлү, жаман көрүүнүн жаман көрөйлү. Себеп Алла субханаху ва таала пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламга толук шарият берген. Hajar Aswad ertege kıyamet günü Uhud toğusunday tiriletledi Peygamberimiz. Çoğunluğu çok. Uhud toğusunday oladı gel. Allah Teala iki göz beret, til beret, Tirmizi şerifinin rivayetinde. Cana kim istilam kılsa, o şoğu güvölük ötetten şefaat kıladı. İstilam, Allah'a ekber. Bu cönökön dersemez bu. Hajar Aswad'da. Hajar Aswad. Ruknul Yemeni, Yemen burçu. Buna Karataş, buna Yemen burçu. Uşu Yemen burçuna gelgende Peygamberimiz kolunu tigizetiler. Başka yerine tiyizbeyt ele. Uşul yerine gelende tiyizet ele. Tavaf kılıp atkandaç. Uşul yerine gelende tiyizet ele. Aytilatlı Rukun-i Yemeni'de, Yemen burçunda 70 perişte oşol yerde sizin duanız üçün, sizin duanızga amin degenge dayındalgan. Siz kaçan dua kılasız o yerden. Rabbana atina fid dunya hasana ve fil ahireti hasana ve qina adaban nar. 70 perişte sizge amin deyip duradi. Allahumma inni as'alukal afwa wal afiya fid dunya wal akhirah. Rivayet şunday. Allahumma inni as'alukal afwa wal afiya fid dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasana ve fil ahireti hasana ve qina adaban nar. Uşul burçta uşu kaçayın şu ayetler turan dua uşu. Allahumma inni as'alukal afwa wal afiya. Ya Allah, men senden geçirimdүүлүктү, jana amandık, sağ salamatçılıkты surayım. Dünyada dağı, ahirette dağı. Ora bu olsa. Bu dünyada jakşılık bergin. Bu dünyanın jakşılığı ne? Paydalı ilim bergin. İmandu. Ya Allah, bala çaka bergin. Adalı rızkı bergin. Fid dünya hasanani alımlar uşunday kılıp turup, hasana bu dünyadagi jakşılık emne ekenin ar kanday elhamdülillah tabiinler uşunday tafsir kılıp bergen bunu. Gebirler Hazret Ali radıyallahu anhu jakşı imandu juwayda aytkan, imandu güyö, imandu ayal degen, imandu perzentlerdi aytkan, adal rızkını aytkan, paydalı ilimdi aytkan, ahiretteki jakşılık ne? Beyiş degen. Dünyada jakşılıkları surayız, ahirette jakşılıkları surayız. Jana dozoktun otundan bizni kutkargın degen. 70 perişte amin dep turadi. Emi aytat, Hajar Aswadda kança perişte? Esebi jok degen. La yuhsa degen. Uşunçalık köp perişte amin dep turadi eken da. Hajar Aswadda. Allahu akbar, Hajar Aswad. Emi uşu Hajar Aswad menen eşiktin ortasının atı multazam. Hajar Aswad turadi. Eşik var, ekonun ortasındagı at uşul yerde multazam dep koy. Multazam degen al yerde pana tiley turgan jay. Multazam al yerde pana tiley turgan yer. Allah Taala'dan, ya Allah, dünya ahiretin baktısızlığına sakta, kabırın azabından sakta, dozoktun otundan sakta, ya Allah, özün karından sakta. Mana oşol dese pana tiley turgan der. Al yer jüröktü jumşarta turgan yer. Bir alıp ya gelip bir kişi aytkan eken, jürögüm katıp kaldı. Tap-takır katıp kaldı. Oroza karma, jürök jumşaydı. Oroza karmasa dağı ele bolboydu. Tamak ber, jürögün dağı ele bolboydu. Namaz oku bolboydu. Multazamga bardı dedik. Multazam barganda jürögü erip ketken eken. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem rivayet var, betin multazamga koyat ele. Albatta, zamzam içip turup keyin multazamga kelesizbi? Je bolbosa, 7 jol tawaf kılgandan keyin sразу multazamga kelesizbi? Ekonun ayırması jok. Birinci jolu şunday, 7 jolu bitkenden keyin tawaf, barıp turup Makam İbrahim'den 2 rekat namaz okup, zamzam içip ana multazamga geliniz.
же болбосо 7 жолу бүттүбү, мунтазамга барыңыз, анан 2 рекет намаз окуп, анан замзам ичиңиз. Бул алхамдулилlah ар бир жери дуа касиет. Хатим деп коет, такачаны көрдүңүздөрбү? Хижри Исмаил. Исмаил пайгамбардын хижри деп коет ушуну. Кичинекейчи, турбайбы? Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам Айша энебиз айтып калды. Я Расулуллах, мен Кабанын ичине кирип намаз окуйм. Пайгамбар ошол жерге алып кирди, намаз окуду. Мына ушу Кабанын ичи деди. Шайбаниге Айша радıyallahu anha энебиз айтты. Шайбани ачкыч бер деди, мен Кабага кирейин деди. Кечинде болду. Шайбани айтты, биз кечинде бербейбиз деди. Күндүз. Пайгамбарыбыз келди дагы, Хижри Исмаилде намаз окуду, айтты. Кабар берип койгула үммөткө. Мен Кабанын ичинде намаз окудум деди. Ошол жерде окуган, Кабанын ичинде окуган. Ал жерде дагы эң маанилүү Алланын хидаяты жаап турган жер ал чоргода. Сиз чоргону көрдүңүздөрбү? Мизаби рахма. Алланын өзгөчө рахматы, хидаяты жаап турган. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям ошол жерге туруп имамчылык кылат. Ошол жерден имамчылык кылат. Ошол жерге мына Мекке мушриктеринде, мукимекшердеринде Уқба ибн Аби Муайт деген кафир болгон. Ошол пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямдын боюнан каты тартып, муунтканда Абу Бакр Сыддык разıyallahu anh келип бир түртүп, Робум Алла деп, акыйкатка чакырган адамды силер өлтүрөсүңөрбү деп. Ушундай кылып жамдалдашкан эди. Бул жер ушундай касиеттүү жер. Чекеден касиет. Замзам ичкенде шашылбай, оң кол менен бисмилла деп, нар жак бер жакта аллахтабай, дуаны окуп, анан ич керек. Тойо ич керек. Шашылбай. Дуасын окуп, Ибн Аббас разıyallahu anh'дан риваят бар. Я Алла, пайдалуу билим берген, кабыл болгон амал берген, бардык оорудан шифа берген, кең ырыскы берген деп анан ичет эле. Демалып ичип, тойо ич керек. Анткени бул Жабраил периштенин канатынан чыккан суу. Исмаил пайгамбардын согончогунун түбүнөн чыккан суу. Хажар энебиздин гамынан чыккан суу. Аллаху акбар. Ушунчалык замзам чыгып, миллиард адам ичип атат. Ушу түгөнгөн жок. Кыямат күнгө чейин түгөнбөйт. Болгондо да жөнөкөй эле суу эмес. Бул азык. Адамдын ден соолугуна канча витамин керек, бардыгы бар. Адамдар Абу Зар разıyallahu anh берге келгенде 30 күн туруп калды да. Тамак жебей только замзам эле ичип, семирип кетти. Семиргенде дагы айтат, ич байлап кетти дейт. Ич байлаганда уже чырт депчи. Семирип кетти. Курсак ачкандын азыгы, тамагы. Чаңкагандын чаңкосын кетире турган. Хажети барлардын аны бүтүрө турган. Allah subhanahu wa ta'ala. Бардык ооруга шифа. Ким замзамды кайсы ниетте ичсе ошо ишке ашат деген. Мау замзам лима шурибала. Я Алла деп пана тилесе, панасын Allah subhanahu wa ta'ala кабыл кылат. Ушунда касиеттүү жерге келдик. Сафа Марвада карап туруңуз, басып атасыз. Сафа Марвада 70 кулда зат кылган соо берилет. Экинчиси, эртеге кыямат күнү бардык адам баласы Сырот көпүрөсүнөн өтөт. Ошол Сырот көпүрөдө Сафа Марвада саий кылгандардын путун Алла бекем кылат. Эртеге кыямат күнү эмне болот экен? Ал жерде адамдар сыйгаланып жыгыла баштаганда Сырот көпүрөсүндө Сафа Марвада жүргөн адамдын путун бекем кылат Алла Таала. Мындай Марва өзүнчө касиет, Сафа өзүнчө касиет. Пайгамбарыбыз Марвада дагы дуа кылат эле, Сафада дагы дуа кылат эле. Ошон үчүн адеби менен Субханаллах, Subhanallah, Subhanallah, Alhamdulillah, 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 Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilahe illallah, La ilahe illallah, La ilahe illallah. Üçte. Allahumma salli ala Muhammad ve ala ali Muhammad, kama salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim, inneka hamidun mecid. Üç yol. Ondan keyin elhamdülillah dua kılınız. Allah subhanahu wa ta'ala dua kabul bolsun uchun. Rabbighfir warham wa tajawaz amma ta'lam innaka antal azizul akram. Ya Allah, geçirgin, rayımına algın. Menen kança kemçildik ketken bolsa ошолордун бардын көзүн жуум койгун. Ya Rabbil alamin. Sen eң урматтуусун, sen eң урмат беришен жоомартсың. Allah Taala кайрыл. Тавафта, бул таваф пайгамбарыбыз айткан, бул таваф намаз деген. Ат-таваф бил байт as-сала. Tavaf bu namaz.
Ошон үчүн дарат менен болот бул. Дарат менен болот. Таваф бул намаз бул. Бир ушунча намаздан айырмасы бу да сүйлөсө болот. Намазда сүйлөсө болбойт эле. Ошон үчүн сүйлөсөңүз кажет менен гана сүйлөңүз деген. Болбосо тавафта эң зикир бул. Кайсы? Субханаллах, алхамдулилlah, ла илаха иллаллах, Аллаху акбар. Бул ааламдагы эң улуу сөз ушул. Ааламда эң улуу. Бардык тилдердин, бардык сөздөрдү бир таразага тартыңыз, бул 4 сөздү бир таразага тартыңыз, буларга тең келбейт. Ошон үчүн бардык сөздөрдү токтотуп, мына сөздү айта тургансыз. Бул периштелерге Алла субхана ва таала тандап берген. Бул түбөлүктүү сизден ажырабай турган сөздөр. Сиз менен бу дүйнөдө дагы бирге болот, кабырда дагы, ахиретте дагы. Пайгамбарыбыз айткан буларды бакияты солихат деген. Бакияты солихат дегени калуучу, салихат ушундай амалдар түбөлүктүү сиз менен бирге калуучу. Ал-малу вал-банун зинатул хаятуд дуnya вал-бакияту солихат хайрун инда раббика таваба ва хайрун амала. Аллах Кур'ани Каримде Каф сүрөсүндө айтат: Ал-мал вал-банун, мал мүлк, нерселер, акча, алтын күмүш, мансап, бала чака, небере чебере, bunun бардыгы дүние жашоосунун бир аз кооздугу. Wal baqiyatu salihat khayrun inda rabbika tawaban wa khayrun amala. Робуңдун алдында соопто дагы, үмүттө дагы жакшыраак бакияту солихат. Алгайсың. Мынаки субханаллах, алхамдулилlah, ла илаха иллаллах, Аллаху акбар. Ушул сизге бала чакаңыздан жакшыраак. Ушул сизге байлыгыңыздан жакшыраак. Мал мүлкүңүздөн ушул жакшыраак. Үмүт кылсаңыз дагы бала чакаңыздан эмес. Үмүт кылсаңыз дагы мал мүлкүңүздөн эмес. Ушул бакияту солихаттан үмүт кылсаңыз жакшыраак. Түшүндүктүбү? Сообу дагы буда жакшыраак. Үмүттө да ушу жакшыраак. Кимден үмүт кыласыз? Амалыңыздан. Я Алла, ушу кишине субханалла деп айттым эле, ушудан үмүтүм бар, я Алла. Ушунун берекесинен мени дозокко азаптаба. Бейишиңе киргиз. Алхамдулиллахдан үмүтүм бар деп. Мынакей туган ушундай касиеттүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям туулган жерине алып келди Алла Таала. Алла Таала ушул жерде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямдын туулганын тандаганда. Акыркы китеби, улуу ыйык китеби, бүткүл адамзатка жолдомо. Бүткүл адамзатка жолдомо. Ушу китепти Алла субхана ва таала акыр түшүрүштө ушул жер тандады да. Тауратты Алла субхана ва таала Тур тоосунда түшүргөн. Сайна өрөөнүндө Египетте Тур деген тоо бар. Ошол жерде Алла субхана ва таала Тауратты түшүргөн. Кур'ани Каримде Алла субхана ва таала Меккеде түшүргөн. Рамазан айында Кадыр кечесинде Нур тоосунда Хира үңкүрүндө 40 жашта пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям жүрөгүн ушу Меккеде түшүрдү. Ушул жерде 40 жашында. Пайгамбар ушул жерде төрөлдү, ушул жерде чоңойду, ушул жерде жаштыгы, ушул жерде алхамдулилlah үйлөндү, ушул жерде бала чакалуу болду. Мына тоолор пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямды көргөн тоолор. Ушул жерлер пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям жүргөн жерлер. Алхамдулилlah, Алла субхана ва таала чексиз шүгүрлөр тугандар. Алла таалам өзүнүн айкөлдүүлүгү менен, өзүнүн ырайымы менен сиздерге биздерге ырайымдуулуктун эшигин ачып бул жака келди. Болбосочу шайтан мындайда ант ичкенде la aq'udanna lahum siratakal mustaqim. Senin жолуңа сыратыл мустақимга мен отуруп алам деген. Адамдарга тоскоолдук кылып, ушуну Ибн Масуд радыйаллаху анху айткан, отуруп алам кайсы жолго сыратыл мустақим десе, тариқату Макка, Меккенин жолуна отуруп алам деген. Мен умрага, ажылыкка келтирбей отуруп алам деген. Шайтан ар кандай нерсени чыгарат дегенде, эптеп ушул үммөт ушу Меккеге келбесин да. Шайтандын иши. Отуруп алам, ант ичкен бул Кур'анда. Отуруп алам деген бияка келтирбей. Эмне үчүн бияка келсе күнөөлөр кечирилип кетет. Бул жака келсе тазаланып калат. Бул жака келсе дуалар кабыл болот. Бул жака келсе Алла Таалам ыраазычылыгы, акыйкатты түшүнөт. Бу жака келсе береке болот. Бу жака келсе хидаят берилет. Аллаху акбар, ушул жака келбесин деп шайтан отуруп алат экен да.
келип алат, отуруп алат экен. Кой, бул ажылыкка келбесин, умрага келбесин, Меккеге вообще тияка бар. Көлдө эле жүрө. Ана Сусамыр ошол жака бар, Сусамырга бар. Сулайман тоого бар, Сулайман тоого бар. Тияка бар. Вообще ушу Меккеге эле келбеди, ошо тияка бар. Вообще келбеди, бияка келбеди. Ар нерсени эс алганга, ана Анталияга бар дейт. Бул Меккеге келе көрбө дейт, шайтан. Отуруп алам дейт, жолго отуруп алам дейт. Өзү шайтандын иши ушундай экен да, риваятта келет, Насаи шарифте имам Ахмад рахматуллахи алейхтин муснадында да келет. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтат, шайтан жолго отуруп алганда, биринчи исламды кабыл алайын деген исламдын жолунда отуруп алат экен. İslam'ı kavlamıyor aslında değil mi? Sen kızık ekенсің, ata-babalarının dinini taştaysın mı? Şuların bağırdığın dinini taştap sen hem İslam'da kavul alasın mı? Ağa başı iyi İslam'da kavul alsa, bu koldan çıkıp gitti de kap. Emin hicratın yoluna oturdu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buna diyor Mekke'de, şu yerde koğuntuk alışkanda Allah Teala'dan buyruk gelgen, emi hicrat kılınla degen de. Hicrat degen ulu köçünün atı. Mekke'de Peygamberimiz tuğuldu, çoğoydu, 40 yıldı uşul yerde. Kur'an'ın vahiyleri düşe başladı. 13 yıl düştü. Uşul yerden anan keyin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ni koğuntuğa alıp, kança degen sahabalardı kıynap, kordop, öldürüp, Peygamberimiz'in imandı saqtaş üçün Mekke'ni taştap, Mekke'nin erdi. Habaşıға vargıla dedi. Habaşa degen Efiyopya. Kızıl Deniz'de nar ötkönde Efiyopya degen mamleket var. Алар ошол кара бир туугандарыбыз жашайт аякта. Негрлер. Ошо Эфиопиянын бадышасы адилеттүү экен да. Наджаши деген бадыша. Адилеттүү экен. Ошол жака баргыла деп анан бул жактан бир тобу кеме аркылуу, кеме менен бул деңизди өтүп Эфиопияга кетишкен. Иманды сакташ үчүн кетишкен. Анан дагы болбой эле ушундай булар токтотпогондон Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям анан кийин Мединага экинчи хижрат улуу көчүү болгон, өзү баш болуп. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям Абу Бакр Сыддык разияллаху анху эко ушул жерден анан кийин Меккеге көчкөн. Ушул жерден көчкөн. Ал жака барды, ага чейин алхамдулилла Мединадагылар бардыгы пайгамбарыбызды ушундай күтүүдө эле, күн сайын күтөт эле. Качан келет. Куба мечитине барганда биринчи. Ушул жерден түптес хижратка барган. Мына жактан чыгып атканда, мына жерде азыр сиздер мынау Давар Кудей деп коет, ылдый жака түссөңүздөрчү. Не Давар Кудей Замзам деп коет. Нар барганда эле хижра деген айылы бар. Ошол нар жагында тоо бар, бийик Жабали Саур деп коет. 3 күн үңкүрдө жашанганда булар. Аркасынан мушриктер түшүп калып өлтүрөбүз деп Абу Бакр Сыддык разияллаху анху ушу 2-3 күн ошол эле турган. Андан кийин анан биринчи күнү сапарга чыккан, бир жума дегенде Мединага жетишкен. Сапарда 450 километрди бир жумада өтүшкөн да. Ошондо деле 450 километр бир жумада өткөндө деле канча болгон? 65-70 километр болуп калды бир күндө. Оңой эмес? 75. 450 километр да 7 күндө жетишкен. Биринчи күн чыккан, биринчи күнү жетишкен. Кыскасы айтканда, мына Кур'ан-ы Карим түшкөн жерге келдик туугандар. Пайгамбарыбыз туулган жерге келдик. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям Алла субханаху ва таала ушундай нурун жадырган. Бул харам. Харам бул ыйык. Бунун ыйыктыгы сиздерге айттык. А бунун территориясын ким айтып берген муну? Бунун территориясын кайсы жерге чейин харам экенин Алла субханаху ва таала Ибрахим пайгамбарга айткан. Жабраил периште аркылуу Ибрахим пайгамбарга мынандай деп туруп Мединага кетип атканда, Жиддага кетип атканда, Таифка кетип атканда, уш харамды Кабанын тегерегинде территория бар. Ошонун ичи 100 000 да. Хасанатул харам. 100,000 хасана. Буну жакшылыктары Ибн Аббас разияллаху анху айтат, ар бири 100 000ге барабар. Ошо границадан чыксаңыз эле бир, кирсеңиз эле 100 000 да. Бул жактагы намаз бир эле намазга. Бул жакка окусаңыз 100 000 намаз. Бияка чыгып садака берсеңиз бир садака, бияка садака берсеңиз 100 000 садака. Бияктан чыгып туруп ороза кармасаңыз бир ороза, бияка кирип намазга ороза кармасаңыз 100 000 ороза. Аллаху акбар. Кандай касиет. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям келгенде дагы ушул чекти айткан. Риваяттарда келет, баягы кара таш деп атпайбызбы? Мурда кандай болгон? Нурлуу ак таш болгон. Түшкөндө бул нуру жаркырап турган. Ошо нуру кайерге чейин жетсе,
ошол харам, ошол территория 100 000 болгон. Түбү ошонун бардыгында 100 000 болгон ошо территория. Алхамдулилlah, Алла субхана ва таала азыр ушундай жерге алып келди. Ошон үчүн убакытты текке кетирбейли. Күн сайын ниеттерди жаңылайлы. Күн сайын алхамдулилlah биз мындай оңолууга ниет кылайлы. Я Алла, мени мүнөзүмдү оңдо, каалоолорумду оңдо, амалдарымды оңдо. Алла субхана ва тааладан ишенимди оңдо. Жараткан Алла субхана кайрасын. Гостиницага уктаганга эле келейли. Уктаганга эле. Болду, кичине уктап баш коюп алдыңыз, курсак тогозду, отуруп. Сразу Каабага. Каабага бар. Азыр мисалы бүгүн эле биз мындай карап көрдүк да, мындай болжолдоп көрдүк. Эртең менен 1,5 сааттын ичинде умра. 1,5 сааттын ичинде умра кылып койсоңуз. Таваф, сайи, мару барды. Ихрам менен кирип, алхамдулилlah, эртең менен жакшы курсаңыз 9-дан, 8-9-дарда плотный тоюп, кечке чейин Каабага киргенден кийин бияка чыкпаңыз. Ошол жерде кирип туруп, тавафты кылып, Сафа Марваны кылып, кичине эс алып, замзам суу ичип, кичине ден соолук кайра жакшы эле, ал жерде тавафта тез эле. 2-нчи, 3-нчи, 4-нчи этаждан тегеренген, ал кечирээк. Ал бул жерде алхамдулилlah бир 20 мүнөттө, 25 мүнөттө бир тегерен коесуз. 2 рекет намаз окуп, азыркы дуаны кылып, дагы башка кошумча дуаларды кылып, дагы тегерен аласыз. Түшкө чейин эле 4 таваф кылып коесуз. Пешим окуп койдуңуз, 3 таваф кылып коесуз. Асырдан кийин дагы 2 таваф кылып коесуз. Шамдан кийин дагы 3 таваф кылып коесуз. 12 тавафты bir günde 10 таваф деп коелу мейли. 5 gün кыла турган болсоңуз 50 таваф болот. Tirmizi şerifinin rivayetinde gelir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytat, kimde kim 50 tavaf kılsa, al günöden uşunday taptaza olup çıkat, enesi bugün törögen narisте deydi. Kanday? Enesi bugün törögen narisте deydi. Bugün törölgen narisте, aytыңызчы, tili menen biröөнү aldadı mı? Ya, biröөнү söktü mü? Biröөнү kargadı mı? Ya, mahluktu maktadı mı? Ya, gözü menen, kulağı menen, putu menen aramga bastı mı? Kolu menen bir tarazada bir aldadı mı? Jaman oyladı mı? Bardık bugünkü törölgön narisте kanday taptaza günöden apakay taptaza. Oşonday bolot деген. Kim 50 jol tavaf kılsa. Kança? Tavaf degeni bak jetini bir tavaf деп айтат. Jeti tegerengendi bir tavaf deydi. Azımda bol joldu sanap korsakçı hiç kандай kıyın emes eken 50 tavaf. Bırak ihram menen kiriş kerek da. Ihramda bu жерден эле кийип алып эле барсаңыз анда алдап коё салат. Күнөө жазылат анаңыз. Эпте ошо биринчи этажга кирип алайын. Сепал карайт дагы, бул умрага келиптир дейт. Сиз аны алдап атасыз, мен умрада эмес, мен арактан эле келдим эле, алданып калдым ара деп коюп кирип атасыңар да. Андай болбойт. Ана көрүп алхамдулилlah деп ал жака эле бир барып келе коюп эле. Болду. Эч кандай жеңил эле. 4 киши отурган болсоңор, такси менен барып келесиңер, 10 реалдан бересиңер, алып барып алып келет. Барганга 5 реал, келгенге 5 реал. Төртөңөр, алхамдулилlah 10 реал бересиңер. Түп харамдын түбүн айтып коесуңар, харамдын түбүнө деп. Haramda tüyün alıp gelip, çıksan saatin tüyünün çıkasın. Da akırın labbayk aytkan boydan gelip ketesizler. Bunal jerde juunup, uşul jerde ihramды baylaňızlar, biroq niyetli o tan'im dep koyat. Ayşe meçidi. Granitsadan çıkasızlar. Bay 100 000'den çıkasыңар da. Bay 100 000 granitsadan aytып atpayбызбы? Ошол жерден чыгыш керек да. Çıkıp turup, niyet labbayk aytıp kayra giresizler da. Түшүндүңбү? Ошо чыгып туруп кайра бак. Alhamdulillah. Бул тугандар эми alhamdulillah ibadat. Biz inşallah ibadatты bekemdegenge hareket kılaylı. Uşu menen alhamdulillah emi koldan gelişince münacatı hazır. Özüz kimdi gana tanımaylı. Barına salam bereyli. Ağına dağı, karasına dağı, tanıganğa dağı, tanıvaganğa dağı. Barın assalamu aleykum, assalamu aleykum, assalamu aleykum de. Maşallah tanışaylı. Kırgızistan'dan, siz kayaktan, Afrika'dan, siz kayaktan, Avrupa'dan, Malazya'dan, Afganistan'dan, India'dan, Pakistan'dan, Taşat'tan, Tursiyadan, her kim menen salamu aleykum, salamu aleykum. Bardığına tanışmayın. Birinci. Eğer de koldan gele turgan bolsa kişine atır, kişine je bolsa dagı biraz maz ikram, kişineke konfet sanfet berip maşallah. Allah Taalam kabul kılsın, ziyaratınızlardı kabul kılsın dep alardı alhamdulillah birinci ibadatga targib. 5 vakt namazды Kaabada okuganга targib. Zikirlerge, dualarga, jakşı kuluk münözgö, ihlaska targib. Alhamdulillah. Az bolsa da, kichine bolsa da. Bundan keyin inşallah egerde mümkünçülük bola turgan bolsa, alhamdulillah, şunu biz musulmandar barыбыз ойгонушубуз керек.
Müslümanlar бардығы birigиш керек. Müslümandардың бардығы тақуа болуш керек. Müslümandардың бардығы абид, алим, даи болуш керек. Ошон үчүн алхамдулилlah акырын анда бир даваттын пикирин берейли. Себеп пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям акыркы пайгамбар. Колубуздан келишинче. Бирок Меккеде топтоп алып 4-5тен 6дан андай болбойт. Жаныңызда отурган жалгыз бир адам болсо, ошого гана акырын дават берсеңиз болот. Акырын сүйлөшүп, таанышып, намазды күтүп атасыңар. Кичине убакыт болуп калды. Каяктан келдиңиз, кандай, машаалла, өзүңүздү тааныштырыңыз, машаалла. Алардын мамлекетиндеги диний абалды сураңыз. Сиз диний мамлекетте, сиз мечитиңизде канча намаз окуп атат, канча окуп атасыздар, кандай кылып атасыздар, мындай. Кантип алхамдулилlah башкаларга дин жеткирип атасыздар. Намаз окубагандарды кантип намазга чакырып атасыз. Тооба кылбагандарды кантип тообага чакырып атасыз. Арамда жүргөн жолдогу аларды кандай жакшылыкка тартып атасыз. Акырын пикир алмашып, ой алмашып, акырын ал сыпаттан чыкпай, акырын калимага, сүннөткө, намазга, 5 убакыт намазга, жөнөк эмес, жандуу намазга, ошондо бардыгы эле ибадатка бекем болгонго, сөзсүз иншалла илим зикирге, жакшы мүнөзгө, мусулмандарды жакшы көрүүгө, ушулар акырын алхамдулилlah ихластуулукка, Алланын жолуна чыкканга акырын таргып берели. Мүмкүн алардын мамлекетинде жоктур. Мисалы Өзбекстанда бирөө отуруп калды, же Тажикстанда, же Казакстанда бирөө отуруп калды. Аларда мындай жок. Аларда алхамдулилlah ибадатка, жакшылыкка чакырып, жамандыктан кайтарганга колубуздан келишинче айтып коебуз, мындай кылмай атып. Мындай кандай болгон чакта дагы тургандар Алла субханаху ва таала ушундай касиеттүү жерге алып келди. Биз ар бирибиз биринчи өзүбүздү ойлойлу. Биринчи кимизди ойлойлу? Яума ятадаккару инсану ма саа, эртеги кыямат күнү ар ким өзүнүн бу дүйнөдөгү аракет кылган, мына ошонун бардыгын эстейт. Бардыгын көрөсүң. Канча Куран, канча зикир. Болбосо бул мүмкүнчүлүк кайра бериле бербейт. Ошон үчүн бул мүмкүнчүлүк кайра бериле бербейт. Ар бир учурда мүмкүнчүлүктү бекем кармап калышыбыз керек. Алла таала мүмкүнчүлүктү ушуну бердиби? Алхамдулилlah. Дагы эртең бир сүңкүдө таштабаш керек. Ол шайтан ушуга таштап турат, аркага таштап турат. Бүгүнкү күндүкүн бүгүн бекем кармап калыңыз. Бүгүн оорубай эле турасызбы? Чарчаган жоксузбу? Алхамдулилlah. Болду анда. Башка лишний сөздөрдү токтотуп туруп, иншалла зикир ибадатты колдон келип калса, мүмкүнчүлүк болуп калса даватты берип, болсо бисмилля. Кабанын ичинде көзүбүзгө кандырып алайлы. Ашказан болсо сууга кандырайлы, замзамга. Көзүбүздү Каба кандырайлы. Жакшы сажда кылыңыз. Сиз каяктан билесиз, сиз сажда кылган жерде кайсы сахаба сажда кылган, кайсы пайгамбар сажда кылган, пайгамбарыбыздын көзү жаш тийген, кандай деген таваф деген Аллаху акбар, кимдин кадамдары түшкөн жер, кимдин дуалары, кимдин көз жаштары, менмин деген сахаба, менмин табиин деген, менмин деген аулиялар канча деген ыйлап канча дуа кылган жер. Бул жер алхамдулилlah муратсыз, максатсыз боло турган жер эмес. Алла субханаху ва таала жөнүндө бул үйү мындай кылган жок. Ва ид жаалнал байта масабатан линнас ва амна. Куранда Алла субханаху ва таала айтат, биз бул байтуллону не кылып койдук дейт. Бул адамдар топтоло турган жай кылып койдук дейт. Адамдар кайра кайтып келе турган жай кылып койдук дейт. Адамдарга, ушуларга сооп берип, булардын даражасын көтөрө турган жай кылып койдук дейт. Булар пана тилей турган жай кылып койдук дейт. Байтуллону. Ва амна аман. Адамга өтө чоң керек нерсе бул амандык да. Дин соолук дагы жакшы. Бирок амандык болбосо, үй бүлөңүз, бала чакаңыз, мамлекетиңиз аман болбосо бул кыйын нерсе. Амандык чоң нерсе. Ошон үчүн Алла таала хадал баладил амин деп Алла субханаху ва таала аман шаарына деп ант ичкен да. Бул шаар аман шаары. Амандыктын кадырын билиш керек экен да. Аман шаар. Ошон үчүн иншалла тургандар, биз баарыбыз бекем иншалла ниет кылайлы. Кудай кааласа, азыркында иншалла мүмкүн болушунча тавафты көп кылайлы. Зикирам жактан өзүлөр алхамдулилlah тартиптер бардыр. Машвара, талим, акырын зыяраттар, кандай кылып туруп, бирок карап туруп, машвара, талим, зыяратты күчөйтүп коюлат, тавафты таштап койбойлу. Кээде ушундай кылып пикир берип коет дагы, давай. Гостиница урган тавафтын анандай болбойт. Алхамдулилlah иншалла бул таваф башка жерде жок. Намаз дагы, дават дагы, зикир да, илим дагы башка жерде толтурат. Жок кайсы таваф жок да. Не жок экени? Таваф жок. Бардык жерде бар, бардык нерсеси бар. Садакаң дагы бар, орозоң дагы бар жакта кете берет, намазың дагы кете берет, зекетиң дагы кете берет бардыгы. Бир гана таваф жок да башка жерде. Бул жактан ажырадың, тавафтан ажырайсың, бүттү да Кабадан ажырайсың.
Башка бардык нерсе бар, жерде бар. Aba tawaf ушул жерде эле бар да. Ошо шеше ал таваф эме кылганда көздү сактап таваф кылайлы. Алактабай, оң жак, сол жакты, ар жакты карай бербей. Жок. Акыры бир 2 метр алдына карасаңыз деле болду. 2 метр алдына. Ушунун тушунда 7-чи асманда. Дарах Байтул Маъмур, Алла Таала вал Байтул Маъмур деп ант ичкен. Периштелердин кабасы бар. 7-чи асманда периштелердин кабасы бар. Алар да таваф кылышат. Бул Каба insandардын, жиндердин таваф кылат булар. Макулу? İnsanlar дагы кимдер? Жиндер да. Биз менен чоң жиндер да таваф кылат. Себеп алар да мукаллаф. Алла Таала аларды дагы ибадат үчүн жараткан. Ва ма халактул джинна вал инса илля лиябудун. İnsan менен жинди мен ибадат үчүн гана жаратканмын деп атат. Жиндер пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям доорунда келип иман келтиришкен. Кул ухия иlayya أنه استمع نفر من الجن فقالوا إن سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحد. Jinler Allah subhanahu wa ta'ala ушундай пайгамбарга вахь жүргөндө булар келип Куранды угуп кулак төшөп, ой, таң калыштуу сөз уктук. Муса пайгамбардын доорundагы жиндер экен. Иман келтирип. Биз Робозго ширк келтирбейбиз деп. Атайы жин деген мечит бар. Ошол жерге алхамдулилlah иман келтирген жерде ошондой жинди мечит кылып койшкан. Мечиттин аты жин деп койгон. Булар осо. Эми ушун 7-чи асманда ким кene? Периштелердин Кабасы аерде. Зарах деп койгон аты. Байтул Маъмур. Алар bir күндө 70.000 периште таваф кылат экен. Бир таваф кылгандан кийин Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтат, кыямат күнгө чейин алардын кезеги келбейт экен. Bir le жол таваф кылган уруксат экен да. Силер Кабаны бир канча тегере койдуңар, Караңар, бир тегерен бул канча арманда, бирок кезек кайра келбейт экен. Ушунчалык көп экен. Ошол жерден эгерде таш таштасаң, түп-түз Кабанын үстүнө чөт дейт. Кайра чөт дейт? Кабанын үстүнө чөт дейт. Иншаллах мына ыйык жерде Алла субханаху ва таала Куранда айткан: "Инна аввала байтин вуди'a лин-нас лаллади би Бакка мубаракан ва худа лил-аламин. Фихи аятун байинат маками Ибрахим. Ва ман дахалаху кана амина. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. إن أول بيت وضع للناس adamlar üçün en birinci kurulgan üy ibadatga bir Bakka, Mekke'nin ikinci atı Bakka. Uşu Bekkeşe Makka şarında buna gel. Ne için? Bereke cana hidayat için. Bereke cana hidayat için. Bereke жақшылықтың көптігі. Hidayat қандай? Адам баласының жашоо багытына туура жолго салуу. Ушу экөөнүчү Алла субханаху ва таала береке жана хидayat үчүн ушул кылып койгон. Бүткүл адамзат кыяматтын бүткүл адамзат бардыгы ошолордун жашоосуна береке жана хидayatка мына Мекке шаары. Мында аят белгилери бар. Өзгөчө маками Ибрахим бар. Маками Ибрахим. Жөнөкөй эмес маками Ибрахим. Алда Якут бейиштен келген ал. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا. Kim Baytullah'a girse amanda olur dedi. Al kim degen? Neden amanda dese inşallah Kuda kalasa kapırlıktan amanda olur degen. Kapırlıktan amanda olur. İmanda öğret degen gepte. Bir alımda aytkan inşallah şu Kabe'ye bir gelip ketken olsa Kuda kalasa kıyamet günü Allah'ın azabından amanda olur degen. Kanday degen çoğun kasiyet. Şükür kılaylı. Uşunçağa gelip alganımızda. Kançadan beri gelmeyle gitti. Dünöç veya gelmeyle gitti tektarlı. Şeytan yolga oturup algan, mümkünçülükler olgan emas, aytып alganına. Kançadan beri gelmeyle. Bir kebide adamlarda mümkünçülük olgan diyor. Kanday? Den soluğu olbay ketip kalganlar var. Den soluğu var, biroq akçası olbay ketip kalganlar var. Den soluğu akçası var, biroq sayasi. Misali bizden Sovetler Soyuzunda akçası varlar var ele. Den soluğu varlar var ele. Biroq sayasi ушунда тоскоолдук бар эле келе албайт эле. Келе албайт эле. Узактан эле ошол жактан эле я Алла деп Кабаны телевизордон да көргөн эмес, Кабаны өңүнөн да көргөн эмес. Бирок жүрөгүндө мухаббатын басып дүйнөдөн кетишти.
Siz bizçi, elhamdülillah televizorda emez, aldığımızdan görüp oturabız. Qarmap oturabız. Ya Allah dedi qarmap oturabız. Qancha degen çoğun derse. Allah'a şükür kılayın. Allah'a şükür kılayın inşallah. İnşallah Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in şaarında adep menen sabırдуулук керек bizge barыбызга. Тамак ашта, ажатканада, автобуста, мечитте, любой жерде бул жерде бизге окшогон миллион адам бар да. Анан ар ким өз эле менин каалоом болсун эле дей берсек, анда бир бардак болот. Тартип керек болот. Сабыр кылганыбызга Алла таалам сооп берет. Башкаларды алдыга жылдырганыбызга сооп берет. İser деп коет. Сахабаларды Алла таала Кур'ан-ы Каримде ушунусун мактаган. Өзү ачка болуп, экинчисин курсагын тойгозот. Өзү муктаж болуп туруп, бунун муктаждыгын биринчи коет. Ушуну İser деп. Ушуну сахабаларды мактаган. Бул ихсандан жогорку турат. İser ихсандан жогорку мартаба. Ошон үчүн иншалла мына жерде карап турсаңыз, ар бир учурда ушундай келет. Киши машалла лифтте очередь болуп калат, ажатканада очередь болуп калат, тамак ашта очередь болуп калат, автобуста очередь болуп калат. Биякта болуп калат. Ар жерде кандай болбосун иншалла карап, мусулман болот. Кандай мени Алла таала жакшы көрүп алып келди, буну да Алла жакшы көрүп алып келди. Сиз өңүнө карабаңыз, түсүнө карабаңыз. Мүмкүн кембагал, мүмкүн ушу кир кийими, мүмкүн өңү түсү сизге жакпайт. Бирок Аллага жакат, сизге жакпаса. Сизге жакпаса Аллага жагат. Сиз этияттаңыз. Мусулманды мындай кемсинтип карап коюп, көп жакшылыктан куруп алып кетесиз. Жакшылыктардын эшиги сиз үчүн жабылып калышы мүмкүн да. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям Каабаны көрүп айткан: "Ey Кааба, сен Алланын эң сүйкүмдүүсүң. Сүйкүмдүү жеринде жайгашкансың. Эгерде коомум мени чыгарбаганда, мен сени таштап кетпейт элем эч качан" dedi. Ушундан улам аалымдар айтышкан, бул Мекке Мединага караганда афзал деген. İmam Abu Hanifa, İmam Şafii, İmam Ahmad ibn Hanbal 3 imam тең. Бирок İmam Malik rahmatullah aytат, "Жок, Медина афзал" деген. Бирок Al-Qadi Iyad rahmatullah alayh ijma айткан. Кандай деген? Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям жаткан жери бар го. Ал Меккеден да, Мединадан да афзал деген. Бул талашсыз маселе деген. Ал эле эмес, ал Алланын аршынан да афзал деген. Пайгамбарыбыздын жаткан жери. Алымдар айтышат, Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын денесине тийип турган топурак ушунча кадырлуу болсо, денесинен чыккан амалдын баасы канча болду экен Алланын алдында дейт. Ошон үчүн Пайгамбарыбыз денесинен чыккан амалды бул сүннөт деп коет, буну вахий деп коет. Пайгамбарыбыз тилинен чыккан сөздөрдү эмне деп коет экен? Вахий. Анткени Куранда Алла таала айткан: "Ва ма янтиqu anil hawa in huwa illa wahyi yuha." Пайгамбар Мухаммад алейхиссалам жүрөгү напсы калоосунан сүйлөбөйт, эмнени сүйлөсө вахийни сүйлөйт деген. Ошон үчүн Пайгамбарыбыздын ар бир сөзүндө алымдар айтышат, Пайгамбарыбыз айтты дегенде кулак түшөт. Не деди экен депчи. Айтпа анага айткан экен, буга айткан экен деп, мага эмне деди экен деп. Ар бир сөзү мен үчүн. Ким үчүн? Сиз айтпаңыз, ушу сөз мен аялыма экен, ушу сөз мен апама экен, атама экен, ушу сөз силерге тиешелүү экен, кулаңарды ачкыла, көзүңөрдү ачкыла. Жок. Мен көзүм ачайын, мен кулагым ачайын. Мага эмне деди? Пайгамбарыбыз эмне деди деген? Мына мусулмандын шаны ошо. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Чындыгында силер үчүн Мухаммад алейхиссаламда эң чырайлуу өрнөк, эң чырайлуу мисал, эң чырайлуу алхамдулилlah мына Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям. Үлгү Пайгамбарыбыз бардыгында. Не деп атат? Каабаны көрүп айтат. Кааба, кандай да сен пакиза тазасың. Кандай дагы сенин жытың жыпар. Сен ушундай кандай дагы деп. Канчалык сен урматтуусуң, Алла сени канчалык урматтуу кылган деди. Бирок ey Кааба, сага караганда мусулмандын урматы жогору турат деди да. Ушу мусулмандын урматы жогору турган себебинен Алла таала бизге арам кылган дейт. Эмнени арам кылыптыр? Мусулмандын малы, мусулмандын жаны, каны, мусулмандын абирине кол салуу арам деди. Жада калса жаман ой жүргүзүү, жаман күмөн кылуу арам деди. Ушул урматтын себебине Алланын алдында имандын урматы, имандын баасы өтө жогору. Бир мусулман 6 миллиард кафырдан жогору турат. Бүткүл ааламдан жогору турат.
Alhamdulillah inşallah musulmandardı muhabbat kılgandı үйрөнөйлү. Allah Taala ошон үчүн Каабаны ушундай кылып, бардык вайды жаалнал байта масабатан линнас. Бардык адам топтоло турган жай кылып койду да. Мына караңыз. Бар. Бир дагы жерге топтолбойт, бардык алам. Бирок ушул жерге топтолот. Бүгүн эле эмес. Адам алейхиссалам жаралгандан бери ушул жерге топтолот. Мен силерге бир нерсе айтып берейин. Арафат тоосунда Арафа өрөнү бар. Арафат өрөнү бар. Ошол жерде Наъман деген өрөн бар. Ошол жерде Аль-Мисак болгон. Адам алейхиссаламдын урпактарынан Алла Таала вада алган. Эсиңиздерде болсо керек, хадис келет, пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтат, Адам алейхиссаламды Алла Таала жаратып, белинен зуррият урпактарын чыгарган бардык. Бардык кыямат күнгө чейин келет урпактардын бардыгын чыгарып туруп, Алла субханаху ва таала ошол жерден анан кийин вада алган. Аласту би роббикум қалу бала, мен сілердің робыңар емесмін дегенде, бардық ұшы Адам алейхиссаламның ұрпақтарының рухтары жооп берген. Сен біздің робыбызсың деп. Ошол вада мына Арафа өрөнүндө Наъман деген ошол жерде өзү кокту бар, ошол жерден алынған. Кайер экен? Меккеде. Кайерде экен? Ал вада Меккеде болгон. Ошол ваданы эстейли. Мен Аллага вада берген экенмин. Я Алла, сенин кулуң болуп жашаймын мен. Ya Allah, seni dаңазалап, seni улуктап мен жашаймын ya. Жалгыз саңа гана мактоо, жалгыз саңа гана алкыш, жалгыз саңа гана ya Allah ибадат. Жалгыз сенден гана сурап, саңа гана жалгыз кайтуу. Allah Subhanahu wa Taala. Одан эстетиш үчүн пайгамбарлардын Адам алейхиссалам, Ибрахим пайгамбар, Мухаммад алейхиссалам. Эч ким башка калган жок. Бардык ушул жерде. Адам алейхиссаламды Ибрахим пайгамбар салган бул Каабаны. Kim salgan? İbrahim peygamber balası İsmail ekö salgan şunu. Topan suusundan keyin. Topan su alıp ketdi de bardığı. Ana keyin Allah subhanahu wa taala rivayatlerde gelir bulut jüberdi deydi. Bulut. Buluttun kança gölökösü var go? Ya, kança sotik bolsa, oşogo Kaaba bolgan da. Buluttun gölökösünde. Çekti? Bir rivayette açıgan paydo aldı. Toprakımda kum bolup kalgan eken açıp Cebrail perişte gelip görsettü. Yerden bir geçeyim. Ata balasından kurgan. İbrahim peygamber kurgan, İsmail peygamber kurgan. Kim kurgan eken? Dalil. وَدْيَرْفَ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. Kaçan İbrahim peygamber menen İsmail peygamber atawala Kaaba'nın paydualın götörgönde. Kurup durup anan keyin şu dua kılışkanda. Ya Allah, sen kabul kılgın deyip. Uğuçusun sen kabul kılgın. Ve addin finnas. Bunu vurup bütkönden keyin Allah subhanahu wa ta'ala İbrahim peygamberga buyruk berdi. Adamlarga kabar bergen. Nege kabar bergen? Uşul Baytul Allah'ın üyü kuruldu, gelsin demiş. Allah'ın üyü kuruldu, gelgile dep kabar bergen. Rivayetlarda gelet. Bu olsa ayet bul, addin finnas. Rivayetlarda gelet. Allah subhanahu wa ta'alaga İbrahim peygamber aytkan. Ya Allah, men ünüm kayaka jetmeyeli. Al vaqta mınday adamlar yok. Tört tarafı too, taş, kimge jetet ünü? Aytılınat. Sen çakıruu senin milletin, jetkirүү bizdin milletimiz. İbrahim peygamber çakırdı. Allah'ın üyü kuruldu. Gelgile tavafka, gelgile acılık umraga, ziyaretka gelgile biyaka dep. Allah subhanahu wa ta'ala özünün kudreti menen İbrahim peygamberin ünün oşol doğrudagı yer üstünde yaşap atkan bardık adamzatga jetkirdi. Enenin içindeki ballarga çeyin jetkirdi. Adam aleyhissalamdın alami arvah, ruhtar alamına çeyin jetkirdi. İbrahim peygamberin çakırığına kim labbayk dep жооп берген bolsa, inşallah bu dünyaya gelip ömründe söz bir joluşuk жерди көрүп кетет экен. Gebirler 10 jol aytkan, gebirler 20-30 jol aytkan. Kança jol aytkan bolsa, oşon jol gelip ketкен da. Baktulu ruhtar deyt, maşallah, 10'dogon, 100'dogon jol labbayk aytkanlar da. Allah inşallah kança aytsa oşonça gelet. Aşıkça gele albaysın. Mындай tuğanlar, uğalılar. Bu dünyada siz bir sekund aşıkça yaşamayız. İşenip koyun. Bir dan aşıkça jay albaysın. Жүрөгүңүздүн соккону чектелген. Bir sokkon aşıkça sokmayıp berdi. Püttü ol. Balaketli olup ketpey. Aşıkça sokmayıp.
бардығы чектелген. Не болғаны? Бардығы саналған, бардығы чектелген барды. Әр бері. Шөші, иншалла, Алла субхана ва таала біздің бардығызымдaki қараңыз. Өмір қысқарып отыр. Артымыздан жақсы иіз қалсын, жақсы амал қалсын. Ертең өзіміздің амал кітебімізді оқығанда уялбай оқи тұрған болайық. Емне іштерді қылдың? Біз ана ғибат, сөккен, алдаған, арамның бардығын оқып жүрмейді. Gün сайын әрбіріміздің кітебіміз жазылып отыр. Кітептің авторы біз. Ертең Алла субхана ва таала иқра китабак. Кітебіңді оқы дейткен да. Кафа би нафсика льем алейка хасиба. Бүгін саңа есепке өзің жетіштісің. Башқа бірін алып келген қажеті жоқ дейді. Қарап тұр, кітебіңді ашасың, оқисың. О, машалла, мен Меккеге барғаным жазылып отыр ғой. Мен келгенім, машалла, тавафтарым, ибадаттарым, сауақтарым, зикірлерім, дуаларым, садақаларым, оразаларым, даваттарым, бардығы жазылған. Қанша салам айтсаңыз, бардығы жазылады. Я, қанша ла иляха иллаллахны айтсаңыз, бардығы жазылады. Қанша Аллаху акбарды айтсаңыз, бардығы жазылады. Қанша астағфирулла атуб илей, бардығы жазылады. Салауаттың бардығы жазылады. Қадамдар жазылады, ниеттер жазылады. Нелер жазылады? Аллаху акбар, гүмөндөр жазылады, гүмөн. Нелер? Гүмөн бар ғой? Жөнімді гүмөн қылып отам да, мен сіздерді мындай, жөтен сіздер не тосыңар да? Жөтшен, мындай деп ше. Сіздер мені гүмөн қылып отасыңар да, мынау жөтен не то деп ше. Bir бәләкет қылған бұл арамның бардығын жегенде. Мұнан барды жазылады. Алла Құранда айтады: "Я айюхаллазина аману, ичтанибу касира минад-дан." Зан деген гүмөн. Ей имандылар, жаман гүмөнден сақтанғыласыздар деді. Гүмөндердің көпчілігінен сақтанғыла дейді. Көбілі. Инна бa'дад-дан исм. Кейбір гүмөн күнөө болады дейді. Не дейді? Қандай? Факт жоқ, дәлелі жоқ, конкрет сөз күнөө болады. Пайғамбар ошончон айтты да: "Зунну бил муъминина хайра." Момундар туралы жакшы күмөндө болгулады. Жакшы күмөнгө савап берилет, жаман күмөнгө күнөө берилет. Күмөн. Ниетке келе турган болсоң, Аллаху акбар. Кыямат күнү Алла Таала ар бирибизди бирден чакырат экен. Берген. Ниетиң кандай эле? Мына саваптар алып бар кет. Сен берген. Ниетиң кандай эле? Allah. Niyetke jaraşa savap beriledi. Şunun için inşallah niyetli şunçalık kenen kılaylı. Çoğun kılaylı niyetli. Taza kılaylı niyetli. Gün sayın жаңылап turaylı niyetli. Şeytan niyetli buzup koyup da liboy amalın kılıyor. Malades de koyup da. O şoydan tüktü zozak'a girip edesin. Niyetli buzup koydu. Can bersen dağı Allah'ın yolunda. Dozak arasında. Can berip otasın. Ömrünü verip atasın. Dinge, dinin kızmatına, karı, alım, bardı, mal mülkünde Allah'ın sarıp atasın. Bırak niyeti ölgöndür. Allah Teala birinci uşu üçünü çakırıp geltirip, anan bularga dozaqtın uşuları. Uşu menen kaynatılat деген пайғамбарымыз. Ушундай адамдар менен кайнатылат. Құдай сақтасын, қияmatқа жақын, атты башты адамдар саяқат үшін ажылық умраға келіп қалады деген. Саяқат үшін. Американы bir gördük hele. Japonya'nı, Avustralya'nı bir gördük hele. Cırk kettik. Mekke Medina'nı bir görüp koyaydı dedi. Baylar soda üçün sapar kılıp kalan. Baylar. Akça tavuş üçün gana uşun Mekke Medina. Alımlar riyakörlük üçün. Sen kança umra kıldın? Sen kança acılık kıldın? 5, men 6. Sen kança oldun? 10 bu, men 15. Düşündün mü? Mınanda üçün kılıp kalat. Kim bakallar tilemçilik üçün kılıp kalat deydi. Acılıkta umra. Gelip akşata tilemçilik kılıpçı. Olayda. Berdeçi. Kıyamatga jakın anda olup kalat deydi. Allah Taala'm saktasın şunun barından barыбызды. İhlaslılık versin. Niyetli buzup koyat, niyetli buzup koyat. Niyet buzulsa talqalanda. Şunun için inşallah niyetiniz tuğra olsun. Niyetiniz beken olsun. Gelin niyet kılayın. Eğer çın niyet kılgan bolsanız şu. Kılalmağanınızda hem Allah soğuk beri verir. Eğer de şunu bergenimde cazayt ele deydi.